Эмне деген здание жатат талкаланып, эмне деген здание? Трехместка, кара, мына двухместка, мына балкону менен. Жаш балдарга укмуш ыңгайлуу да. Мына кара, санаторий болот да, Нурбек. Элдер, балдарыбыз келип дем алат да. Могу үстүнөн суу ага баштаптыр, э? Акырын үстүнөн уже эме баштаптыр, э? Эки зданияны жатакана кылыш керек. Бул жер профсоюзга карайт да. Тиги аркалары уже акырын акырында уже жеке менчикке өткөрүп атат. Бул эми 40 жылдан бери турат да, союз таркагандан бери. Каралбай жатат. Карачы, ал бизде шаарда бир дагы санаторий жок, балдар дем ала турганчы. Мурда бул жер турбаза болгон да, тетягында багы бар, укмуш багы бар. Бизге муниципалитетке өткөрүп берсе, мэриягачы, сонун кылып капитальный ремонт кылып, балдар дем ала турган санаторий кылып коебуз да. Как ар жагынан канал өтөт, суучу. Кара, просто кор болуп жатат да, кор. Мындай болсо, жок деле болуп кетет экен. Иә, мындай жок болуп кетет эми. Акырын акырынан чекесинен бөлүп, тиягынан сатып атат. Сөөгү таза имарат экен. Аябай сонун салынган. Карачы, мына просто жалко да, жүрөгүң ооруйт да. А моягында багы бар. Тетягында 2,5 гектар багы бар. Үстүнө балдар дем ала турганчы. Бул жерде эки имарат бар да, эки, мына могу тетиги эки имарат бар. Жери дагы жакшы, салкын. Те арка жагында багы бар. Мына карачы, могунда бир корпус, ал жагында бак бар. Бак бар. Могул жерден бүт тазалап, формовка кылып. Тетиякта канал өткөн, суунун жээги, шамал. А, үч, я. Ой, 100 жыл жөн эле атат. А, үч корпус турбайбы, э? Бир, эки, үч корпус экен. Могу как раз мону жатагына кылып, жатагына, могу эки корпусту жатакана кылып туруп, мону пищевой блок кылып коюш керек. Столовая, бассейн, карачы мына. Просто жалко да, карачы, и жалко. Жалко, жалко. Как раз жатаканасы менен, карачы мынакей, туалет, душ отдельно экен, кара мына санузелдерин. Эме кем, Адилет. Кара мына, туалети отдельно экен, мына жатаканасы отдельно, карачы. Мынакей, кара, кандай сонун имарат, талкаланып жатат, мына. И кара, туалет да даяр да. Я. Аябай сонун здание да, сөөгү таза да, булчу кара, бир дагы осадка берген эмес. Я. Карачы, кандай сонун здание. Азамат Камбеевич, көрдүңүзбү? Просто жалко да, карачы, жалко, жалко, жалко. Мына. Мына карачы, сөөгү таза мынакей, сонун. Олардын баарын алмаштырып, сонун заманбап решеткалардан коюп, реновация кылып мына. Ошондо канча эме экен, саначы, Азамат Камбеевич? Бир этажда канча комната экен? Там ояка өтөт экен да бул. Я. Мына карачы. Паспортун көтөргөнчө ушунда зданиянын немеси бар. Я. Паспортун көтөргөнчө зданиянын схемасы бар дейт. Комнаталар размерлери. Карачы. Кайран имарат, карачы. Вот ушуну алышыбыз керекпиз. Мэриягачы. Үч этаж экен, э? Мына карачы. Кайран имарат. Эмне деген здание жатат талкаланып, эмне деген здание? Кара, могулар талкаланып жаткан. Ар биринде бар экен да. Ар бир даяр да булчу, Сомбек Калматович. Даяр, мына карачы, мына. Мына мону тосот, эки трехместка, кара, мына двухместка, мына балкону менен бир жаш балдарга укмуш ыңгайлуу да. Мына кара. Могу балконго чыгасың, мына карачы, мына. Балконго чыксаң, тетиякта мынакей дарыя, канал. Я. Биринчи кабат 20 комната. 20. Үч кабат болсо 60 экен да. Аябай. Кудай кааласа, бул имарат бизге өтүп калса, санаторий болот да, Нурбек. Элдер, балдарыбыз келип дем алат да. Эй, кара, уже талкаланып атат. Карачы, кетип дагы бир 10 жылда эчтеме калбайт, анан бузуп, талкалап сатышат. Я. Эй. Мынакей. Кара, даяр да. Даяр комната. Жалко да, карачы. Просто мамлекеттики да. Мамлекеттики да, караган киши жок, карачы. Мо. Я. 2005 жылы иштейт эле. 2005 дейт беле? Могу үстүнөн суу ага баштаптыр, э? Баштап тур, уже талкалана баштап тур. Акырын үстүнөн уже эме баштаптыр, э? Турса 2-3 жылда болот, уже бетондор деле жараткан чыгат. Ай, чатыры кетипти акырындап, э? Карачы, так жалко, так жалко. Кара, туалети отдельно, душы отдельно, укмуш экен, э. Укмуш экен. А кара, уже акырын чатырын срочно которуш керек да. Чатырын срочно которуш керек. Я. Азамат Кадырович, карачы, мына чатырын срочно которуш керек. 10 күндөн дем алалы балдар. 10 күндөн дем алса, ошондо бир айда 300 бала дем алса, ой, 10 күндө 300. 1000ге жакын да. Бир айда 1000ден бала дем алат экен. 1000ден. 3 ай дем алса, почти 3000 бала дем алат. Могу кишилерди тааныйм. Булар баардыгы мурда профсоюзда иштешкен экен. Профсоюзда иштешкен экен. Тетиги үйдүн ээси могу. Өздөрү алган, өзү алган. Тетиги мурда профсоюзда бирдеме болуп иштеген экен. Танан бул азыр ушул жигит, мушу жигитчи могу жерди приватизация кылып алды го. Азыр могул жака көз артып турат да, алып өткөрүп алсам деп, азыр акырын акырын ошо эмеге аракети бар. Мына карачы. Кара мына. Кара. Талкаланып бүттү да, талкаланып. Эй, мына могул жак бак. Я, рельеф вообще классный. Кара, сөөгү таза. Сөөгү таза. Просто тетиги плоский экен да. Жана антенналар тешкенде эме тешип койгондо суу кирип атат. Эми акырын акырын талкаланат. Жаап коюш керек экен. Эй, жабыш керек да, срочный кровлясын, чатырын жабыш керек. Мына эки могу эки зданияны жатагына кылыш керек. Так, бул бир. Тетигин пищевой блок кылыш керек. Блок, актовый зал. Эй, актовый зал, балдар ойной турган. Тетигин тосуп, могул жерди полный формовка кылып, могул жергечи мына. Могул жерге сонун кылып площадка, волейбол, баскетбол, воркаут ойной турган жер кылып койсочу, мына жактан шамал, суу өтүп турат. Укмуш болот бул жерчи. Укмуш сонун болот эле. Моягынан чыкса да болот экен. Кара, моягынан чыкса да болот экен. Вообще шикарный экен. О, пищевой блок болот. Айдегенден эле көрөлү. Я. О, шикарный экен подвал. Карачы мына. Подвалы шикарный экен. Мундагы ремонт кылып. Ай, жигит, подвалына кантип түшсө болот жана охрана? Я, подвалын кантип түшсөк болот? Я. О, бак өсүп кетти деп кантип. Эшик ачылбайт, общий подвал. Болду анда, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. По местам работы.